Қош ТВ телеканалының жаңалықтар мәлімет программасы өз ішін бастайды. Студияда Бексұлтан Қалыбеков, саламатсыздар ба? Бұл шығарылышта. Терең білім адамға қайрат күш-қуат береді, жана анын тұрмышын жеңілдетеді. Бүгін өлкө басшысы Сооронбай Жээнбеков Бишкек шаарындағы Газпром Кыргызстан мектептің жалпы білім берүүчү мектебинин ачылышына катышты. Ош шаарында 7000 бала бүгін 1-чи класқа барды. Ош шаарынын мэри Талайбек Сарыбашев оқушыларды жаңы оқу жылдың башталышы менен құттықтады. Тынығуудан қайтқан жоғарғы кеңеш бүгін 7-чи сессиясын расми баштады. Келерки жылдың июн айына чейін алар іш үстінде болады. Аймақтардың қызматташтығын арттырған ынтымақ кербені жиынтықталды. Ош шаарына жана Ош облысына келген Талас, Ысык Көл облысының делегациялары Оштогу өнүгү көрсөткүчүнө жогорку баасын беришти. Ош шаарында балабакча жана ипотекалык турак үйдүн курулушуна капсула салынды. Курулуштун сапаты шаар башчысынын жеке көзөмөлүндө болот. Ушул жана башка кабарлар менен алдыда кененирээк тааныштырабыз. Биз менен бирге болуңуздар. Терең билим адамға қайрат күш-қуат береді, жананың тұрмышын жеңілдетеді. Бұл турасында өлкө басшысы Сооронбай Жээнбеков бүгін Бишкек шаарындағы Газпром Кыргызстан мектептің жалпы білім берүүчү мектебінің ачылышында білдірді. Анда мамлекет басшысы оқушыларды білім күні жана жаңы оқу жылының башталышы менен құттықтады. Президент ачылып жатқан мектеп білім беруі жаатындағы алғашқы биргелешкен кыргыз-россиялық чоң долбоор екенін кошумчалады жана өлкөнүн аймактарында ушул сыяктуу билим берүү мекемелери көбөйө берет деген үмүтүн билдирди. Сооронбай Жээнбеков бул мектептин ачылышы Кыргызстан менен Россиянын биргелешкен жемиштүү ишинин көрсөткүчү экенин баса белгиледи. Өз сөзүндө Сооронбай Жээнбеков Газпромдун биздин өлкөнүн экономикасына салган инвестициялык салымдардын көлөмү 35 миллиард сом болгонун эске салды. Эске салсак, Газпром Кыргызстан мектеби жалпы билим берүүчү мектеби. Газпром балдарга долбоорунун алкагында курулуп 960 окуучулук орунга эсептелген. Урматтуу мекендештерим, кымбаттуу балдар, урматтуу ата-энелер, мугалимдер, урматтуу Виталий Анатольевич, ардактуу коноктор, баардык кыргызстандыктарды, сиздерди бүгүнкү билим күнү менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Бүгүн сиздер менен чогу бирдикте ушундай эң алдыңкы үлгүдө салынган мектептин аземине мына катышып атабыз. Бул дагы көрсөткүч Кыргызстан менен Россиянын ортосундагы иликтүү кызматташтыктын көрсөткүчү. Газпром өзүн ишин Кыргызстанда баштагандан бери биздин экономикага Кыргызстан экономикасына 35 миллиард сом инвестиция салды. Ош шаарында 7000 окуучу 1-чи класска кабыл алынып, мектеп босогосун аттады. Ал эми жалпы республика аймагында 156000 бала 1-чи класска барды. Ош шаарынын мэри Талайбек Сарыбашев Алишер Навай атындагы мектеп лицейинин салтанаттуу чогулушуна катышып, алар үчүн түзүлүп жаткан шарттар менен таанышты. Бул тууралуу кененирээк кийинки материалда сөз болот. 2019-2020 окуу жылынын башталышы менен окуучулар өз мектептеринен босогосун аттады. Билим майрамына карата Ош шаардын мэри Талайбек Сарыбашев да каладагы номер 18-чи Алишер Навай атындагы мектеп лицейине барып, окуучуларды жакшы окуп, билим алууга, ата-энелердин үмүтүн актап, уят кылбоого чакырды. Дайыма ушул мектепке келип, жакшы билим тарбия алып, ата-энелердин үмүтүн актап, келечекте кыргыз мамлекетине кызмат кылган акыл эстүү ата-энесин сүйүндүргөн, кубандырган, окуткан агай эжелерин кубандырган, сүйүндүргөн жакшы балдардан бул билим алышсын. Бүгүн 2-чи сентябрда өлкөдөгү баардык мектептерде билим күнүнүн башталышына байланыштуу салтанаттуу чогулуштар уюштурулуп, чакан майрамдык концерт тартууланды. 1-чи класстын окуучулары сапка тизилип, жүрүш жасап, өзгөчө сый алкууга алынды. Кыргызстан боюнча 156000 ашык бала 1-чи класска кирген болсо, анын 7000 окуучусу Ош шаарынын кичинекей тургундары. Сонун апам кийимдерди алып бердик. Банчиктерди алып берди. Сабак сонун экен, жакшы экен, эжекем окутат экен. Балдарды, кыздарды тааныштырат экен.
жакшы экен, мектепте жүрсө болот экен, жазат экен. Кимдер алып берди, костюм анан шымдарды алып берди, ким жасайбыз деп апам айткан 26-сында. Ошондо эжеке бизди чакырды, силер А класска окуйсуңар деп бизди ойнотту, окутту, жаздырат экен, жакшы эжеке экен. Дагы эме үйгө барганда ойной көп эме жазгыла дейт экен, анан компьютерди көп карабагыла дейт экен, бирок эме компьютер менен окутат экен. Кыргызстанда быйыл мектепке барган окуучулардын жалпы саны 1,300,000 чамалайт. Өлкө боюнча мектептердин саны 2265 жеткен. Ал эми Ош шаарында 53 мектеп. Ош шаардык билим берүү башкармалыгына караштуу 26 жеке менчик мектеп бар. Министрликтин 2 мектеби өз эшигин ачты. Калада жалпы 72,000 чукул окуучу мектепке барды. Биздин жакшы ушул жылы жакшы билим алып, жакшы ийгиликтерге жетүүнү каалайбыз. Жана ошондой эле каникул убагында, каникулубуз жакшы өттү десек болот. Классташтарыбызды мектепте аябай сагындык, күтүү менен күттүк. Эми жан күч менен жакы окуу жылына кадам таштап жатабыз. Чоң эклерди жараттабыз деген үмүттөбүз. Каникулдан жаңы дем, жаңы күч менен келдик. Ушул окуу жылында 2019-2020 окуу жылында болгон эжекелерден билим алып, болгон күчөбүздү ушул келечекке багыттайбыз деп канчалаган жакшы ниеттерди, максаттарды коюп келдик. Жана келечекте мен экономист болгум келет. Кыргыз Республикасынын экономикасын көтөрүүгө чоң салым кошум келет. Ош шаарындагы номер 18-чи Алишер Навай атындагы мектеп лицейине бүгүн 1200 окуучу мектепке барды. Ал эми 120 окуучу 1-чи класска кабыл алынды. Мектепте окуучуларга бардык шарттар түзүлгөн. Мугалимдер да жаңы дем менен балдарга татыктуу билим берүүнү көздөп турат. Өзүм тарых сабагынан берем. Тарых сабагында окуучуларга ар кандай слайдтарды жаңы технологиялар менен өткөнгө аракеттенем. Бул биздин ошол окуучуларга билимибиз дагы да жеткиликтүү болуш үчүн азыркы мезгилде ошол жаңы технологияларды, интерактивдүү усулдарды колдонуу бул азыркы замандын талабы болот. Номер 18-чи Алишер Навай атындагы мектеп лицейинин абалы менен Ош шаардын мэри Талайбек Сарабашев да таанышып чыкты. Ош шаардык мэриясы жергиликтүү бийликтин эсебинен 2019-2020 жаңы окуу жылына карата 10,950,000,000 жакын сом бөлгөн. Каражатка шаардагы мектептерди оңдоп түзөө иштери жүргөн. Эң негизгиси мынал кечеки август кеңешмесинде дагы биздин койгон талап мугалимдерге, ушул билим берүү мекеме жетекчилерине, шаардык билим берүү башчысына ушул койгон сапат талабыбыз эң негизгиси ушул биздин келечек муундарга, окуучуларга болгон билимдин сапатын жакшырткыла деген мындай талапты коюп атабыз да. Анан экинчиден ушул быйыл жаңы окуу жылында биз тапшырма бердик ушул мектептин жетекчилерин ротациялоо боюнча. Анан көзгө көрүнгөн иштер жасалды. Өткөн окуу жылдын жыйынтыгын чыгарып, мына 30-август күнү август кеңешмеси болду. Үч мектебибиз, үч садигибизди алгач ал жакшы орун алды деп мэрия тарабынан баалуу сыйлыктар менен техникалар менен сыйланышты. Бизде азыркы күндө 102 компьютер бар, 30 телевизор бар, 12 проектор бар. Андан сырткары биз 12 коммуникатайын видео көзөмөл койгонбуз. Мектептин сырткы курулууларына да видео көзөмөлдөрү коюлган. Ошон үчүн биз лицейге өтүп атабыз. Себеби бизде баардык катыктуу шарттар бар. Жалпы республика боюнча 3-сентябрдан тарта сабактар өткөрүлө баштайт. Балдарга тарбия берип жаткан Кыргызстандагы мугалимдердин айлык маянасы да октябрь айынын баштап көтөрүлө турган болду. Адыл Акжол уулу, Самат Сейдамат уулу, жаңылыктар. Бүгүн номер 11-чи Валентина Терешкова мектеп интернатында 680 окуучу мектепке келди. Ал эми 1-чи класска 60 бала кабыл алынган. Белгиле кетсек, Валентина Терешкова мектеп интернатында социалдык жактан аз камсыз үй бүлөнүн балдары билим алат. Окуучуларды шаардык кеңештин төрагасы Жапар Ормунов да куттуктап, шаардык кеңештин белегин тапшырды. Окуучулардын чакан концерттик программасы ата-энелерге, окуучуларга, конокторго көрсөтүлдү. Мектеп интернатынын директору Гүлсүнбай Матикеева окуучулардын сапаттуу билим алуусуна бардык шарттар түзүлгөнүн белгиледи. Шаардын терең райондордон аз камсыз болгон үй бүлөнүн балдары келип жатып окуйт. Албетте, биринчи кезекте биз келечек ээлери болгон балдарыбызга жакшы билим тарбия алыш үчүн биринчи кезекте материал техникалык база. Бул багытта биз тынбай ушул ата-энелер комитети бар бул жерде.
окуучулар менен негизисе мектептин жетекчиси менен бирге теш алып барабыз. Бүгүн мынакей шаардык кеңештин депутаттарынын өзүнүн жеке эсебинен 100 000 сомдук ошол материал техникалык базасы чындыгы мебелдерди алып бергенге сертификат тапшырдык. Андан сырткары тамак ашына деги эле ушул бүгүнкү күндө дагы бир маселени каратабыз. Бул жерде ушул спорттук аянтчасынын жетишсиздиги, бул маселени карап атабыз. Негизи максат бүгүнкү келип ушул окуучуларга дем күч берип келечегелерибизге. Анан эми бүгүнкү линейкабыз 1-сентябрь коңгурообуз башталып отурат, өтүп атат. Балдарыбыздын жана ата энелерибиздин, мугалимдерибиздин маанайлары жакшы. Мен айтат элем, ушул балдарга ушул жакшы билим алса, менин тилегим эле ушул, ушулар жакшы билим алса, жакшы адамдардан болсо, келечекте жакшы накай ушу элди, жерибизди көтөрө турган балдардан болсо деп ушуну тилеп кетем. Билим берүү тармагын жакшыртуу өкмөттүн артыкчылыктуу багыты. Бул тууралуу премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев Чүй облусунда жаңы салынган 2 мектептин ачылышында билдирди. Билим берүү тармагын колдоо бул өлкөнүн өнүгүүсүнө карата тандалган туура кадам. Муну айткан премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев агартуу тармагын жакшыртуу өкмөттүн артыкчылыктуу багыттарынан, анткени билимдүү коом өлкөнүн эртеңки күрөө тамыры деп билдирди. Панфилов районунун Букара айылындагы балдардын дагы жакшы маанайына премьер-министр күбө болду. 1992 жылдан бери курулушу бүтпөй келе жаткан билим уясы эми минтип окуучуларга эшигин ачууда. Силердин эмгегиңерди баалайлы деп мына октябрдын биринен баштап 30% айылыңарды көтөрүп атабыз. 3 эле айга кеткен акча каражаты 2 миллиард сомго чейин чамалап атат. Эмди кизиле 8 миллиардка чейин акча каражат керек болот. Ошон үчүн мен ойлойм, 30% дагы көп болбосо дагы ушул силердин эмгекти баалайлы, мугалим эже агайларыбыз айлыгы аз, үйүндөгү чарбачылыкка көбүрөөк көңүл бурбай, ошо айлыгын жакшыраак алып, балдарды тарбиялап окутканга көбүрөөк көңүл бөлсүн деп шарт түзгөнгө аракет кылып атабыз. Мектептин баарын салып, ал жерден билим тарбия бере турган мугалимдин деңгээли болбосо, анда биздин бүгүнкү кылып аткан ишибиздин баары текке кетет. Бүгүн 6-чы чакырылыштагы Жогорку Кеңештин 7-чи сессиясы башталды. Жогорку Кеңештин төрагасы Дастанбек Жумабеков кезектеги сессиянын башталышы менен кесиптештерин куттуктады. Эске салсак, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин регламенти жөнүндө мыйзамдын 44-чү беренесине ылайык Жогорку Кеңештин тармактык комитеттеринин жыйындары болот. Парламенттин сессиясы сентябрь айынын 1-чи жумушчу күнүнөн башталып, кийинки жылдын июнь айынын акыркы жумушчу күнүнө чейин уланат. Бүгүн Ош шаарында 9 кабаттуу үйдүн курулушу башталып, капсуласы салынды. Ага Ош шаарынын мэри Талайбек Сарыбашев, шаардык кеңештин төрагасы Жапарбек Ормонов, депутаттар жана тийиштүү кызматтын өкүлдөрү катышты. Алгач Ош шаардык муниципалдык ипотекалык ишканасынын жетекчиси Кутманалы Абдрахман уулу ипотекага берилүүчү үйдүн негизи менен тааныштырды. Үй 9 кабаттан туруп 81 батирге болжолдонууда. Анын 30% бир бөлмөлүү, 50% эки бөлмөлүү, 20% үч бөлмөлүү болот деп пландалган. Көп кабаттуу үйдүн жер төлөөсүндө 40 орунга ылайыктуу автоунаа токтотмосу жайгашат. Сыртында да өзүнчө автопаркинг каралып, 50 автоунаага ылайыкташат. Долбоордун өзгөчөлүгү биринчи жолу Ош шаарында үйдүн подъезди, куруусу күн энергиясы менен жарактандырылмакчы. Ош шаарынын мэри Талайбек Сарыбашевдин тапшырмасы менен батирдин чарчы метри буга чейин берилген муниципалдык ипотекадан 100 долларга арзан болушу күтүлүүдө. Жылдык пайыздык үстөгү 6% батирлердин бир чарчысы 350 долларга чейин деп болжолдонууда. Ал эми бул курулушту Памирстрой жана МК партнер курулуш компаниялары биргеликте 18 айда бүтүрүп берүүгө бел байлады. Үйдү баягы мындайча айтканда пешене тери менен айлык акы алган адамдар алат да, ошо эсиңерден чыкпасын да. Ошондой адамдар алат да буну ак пешене тери менен да. Ошон үчүн жакшы салып бергиле. Булардан алып пайда көргөн пайдаңар Кудай кааласа берекелүү болот да. Мына жакшы салып бергиле экен ушул үйдү. Эчтеке аянбагылар, айрыкча мына арматураларга каяктык, российскийби? Российский. Ошо жакшы сапаттуу арматураларды коюп, проект кандай болсо ошондой кылып бүтүрүп бергиле. Мына бүгүн эми капсула таштап атабыз эми.
şu Akjol toyu bolsun, arkasından göp üyler salınıp elimiz üyü menen bardığı kamçısı bolsun. Ha Akjol toyu bolsun. Amin. Долбор не ки негизги башка долборлордун өзгөчөлүгү бар. Биринчиси сырткы жасалгасы. Биринчи жолу көп узак убакытка чыдоочу суюк травертинден сырты кооздолгон турат. Азыркы мезгилде билесиздер, Ош шаарында колористика абдан бир көңүл бөлүнүп аткан факт. Экинчиси биринчи жолу Ош шаарында ошол турак үйдүн короосу подъезддери күн энергиясынын эсебинен жарыктандырылат. Жалпы азыр долбордун бүгүнкү күндө утуп алган баасы 166 850 012 сом болду. Бул метр квадратына чакканда 7795 метр квадрат болжолду ар бир метр квадраты 318 доллардын тегерегинде 318-320 доллар тегерегинде түшүп атат. Бүгүн Ош шаарында дагы бир бала бакчанын курулушу башталды. Курманжан датка муниципалдык аймактык башкармалыгында 120 орунду бала бакчанын курулушуна капсула салынып, ага шаар башчысы Талайбек Сарыбашев катышты. Аталган объектинин тендердик баасы 23 миллион сомду түзөт. Ош шаардын мэри шаарда курулуп жаткан ар бир мекеменин сапаты жеке көзөмөлүндө болорун билдирди. Айта кетсек, Ош шаарында 41 мамлекеттик жана 29 жеке менчик бала бакча бар. Быйыл жалпысынан 4 бала бакчанын курулушу башталып, 2 бала бакча жыл аягында ишке киргизилет. Шаардагы балдардын 44% бала бакча менен камсыз болгон. Мен жаңыдан шаар башчысы болуп шайланып атканда ушул өзүбүздүн программага киргизгенбиз, балдардын бала бакча менен камсыз болушун жыл сайын көбөйтөбүз депчи. Быйылкы жергиликтүү бюджеттин эсебинен 2019 жылга биз атайын 2 бала бакчаны куруну пландаштырганбыз, атайын акча бөлгөнбүз. 70 миллион сомго жакын акча ушул 2 бала бакчанын проектине даярдатып, мына биринчисин Амир Темир аймактык кеңешинде башталдык. Ал жерде 100 орунду бала бакча. Бүгүн экинчиси мына пайдалануу баштап атабыз. Курманжан датка аймагындагы ушул Юговостоктогу бала бакчада. Бул жерге 120 орунду бала бакча башталды. Бул жерде толук бардык шарты менен жаңы заманбап бала бакча курулат, Кудай буйруса. Аскар Шакиров көчөсүндө асфальт төшөө иштери башталды. Иштин жүрүшү менен Ош шаарынын мэри Талайбек Сарыбашев таанышып, жаңы басылып жаткан асфальттын сапаттуулугун текшерди. Аскар Шакиров көчөсүнүн узундугу жалпысынан 2 чакырым 400 метрди түзөт. Ал эми туурасы 7 метр болсо, азыр 12 метрге чейин кеңейтилген. Мындан тышкары тротуарлар, жашылдандыруу жана жарыктандыруу системалары да орнотулат. Жалпысынан жолдун туурасы 20 метрди түзөт. Жолду реконструкциялоонун 60% бүткөрүлгөн. Октябрь айында пайдаланууга тапшырылат. 200 метрибизге баштадык асфальтты. А суу түтүктөрүн Ленинградский Шамшиев көчөсүнө чейин уже жеткирдик. Аны ага чейинки толук иштер бүгүнкү күндө жүрүп атат. План өзүнүн койгон пландан алдыда барып атабыз. Куда калса күн жакшы болсо октябрды жетектеп бүтүп калабызга деген ойдо турабыз. Өзгөн районунун Мырза Арык айылына таза суу чыгарылды. Айылга таза суу тартууда эл аралык уюмдар жана жергиликтүү эл колдоо көрсөткөн. Кече Элет жериндеги элдин жашоосу менен Жогорку Кеңештин вице-спикери Айда Касымалиева таанышып, социалдык объектилерди көрүп чыкты. Учурда айылдагы ФАП жаңыланууда, бирок иш талаптагыдай эмес. Кароол айыл өкмөтүндөгү Мырза Арык айылында таза суу көйгөйү орчундуу болчу. 3,5 миллион сомду эл аралык уюм каржылап, калган бөлүгүн жергиликтүү эл чогултуп таза суу тартып келишти. Жергиликтүү элдин көйгөйүн чечүүдө вице-спикер жардам көрсөткөн. Эми ушул жерде мына администрациянын жетекчилери урматтуу Айда Камчыбековна Жогорку Кеңештин депутаты, булар да келип өздөрүнүн чечилүү сөздөрүн айтып ыраазычылыгын берип буларга рахматтарын айтып атышат. Мен ойлойм, бүгүнкү күндө бул иш чаралар бир эле кароол айыл өкмөтүнө эмес, Кыргызстан боюнча ушул тиешелүү бизге окшоп сууга муктаж жерлерге жетет деп ойлойм. Айылдагы жападан жалгыз ФАП тоңдоп түзөө иштери көңүл жылытаарлык эмес. Мекемени көрүп чыккан вице-спикер тендерден уткан компания менен сүйлөшүп, ишти алдыга жылдырууну көзөмөлдөй тургандыгын билдирди.
Эскилиги жеткен фапты оңдоп түзөөнү эле күлү демилгелеп 29 миллион сомдук смета менен жылдык бюджетке киргизген. Мына элет жылы деп жарыяланган президент тарабынан бул өзүнүн мындай жемишин берип атат. Элетте майда, бирок өтө улуттуу маселелер өтө көп да. Биринчи кезекте майда көрүнөт. Мисалы үчүн биз жогорку кеңештин трибунасынан таза суу менен камсыз болсун айылдар дейбиз да. Бирок жер жерлерге келгенде аткаруу жагынан кичине мындай аксаган долбоорлор өтө көп да. Ошондуктан көзөмөл өтө маанилүү. Мына бүгүн жогорку кеңештин депутаты Аида Касымалиева келип, эл менен жолугуп, элдин көйгөйүн угуп жатат. Мына ФАПка келип, ФАПка кандай ремонт болуп атканын көрдү. Кандай иштерди жасоону көрүп жатат. Мына эл менен бүгүн учурашып, элдин проблемасын чечүүгө өздөрүнүн ой пикирлерин айтып атат. Эл өкүлү андан соң турмуш шарты оор, көп балалуу, жалгыз бой жашаган үй бүлөлөрдүн үйүнө барып, балдарына мектеп формасын жана акчалай жардам көрсөттү. Ушу квартирада турабыз. Ушул бирөөнүн үйү. Ошо балдарым 5 балам бар. Атасы таштап кеткен, карабайт. Ушу бизге жардам берген инсандар болсо, ушу Аида Касымалиевага чоң рахматыбызды айтабыз ушу жардам берген үчүн. Алла ыраазы болсун. Ушу бизден кайтпаса Кудайдан кайтсын. Ушу бизге жардам берген инсандар болсо, ар дайым ушу колдоо күтөбүз. Эл өкүлү иш сапарынын соңунда социалдык көйгөйлөр, анын ичинде аялдар, балдар боюнча жаңы мыйзамдарды иштей турганын билдирди. Ошондой эле элдин көйгөйүн чечүү анын негизги максаты экендигин кошумчалады. Абдумалик Базарбаев, Самат Сейдамат уулу, жаңылыктар. Ысык Көл облусунан келген ынтымак керебенинин өкүлдөрү Ош облусунун райондорундагы турмуш тиричилик, өндүрүштүк ишкана, маданий тарыхый жайлары менен таанышып чыкты. Аймактар аралык кызматташууну жакшыртууга көпүрө болгон ынтымак керебени менен Ош облусуна Ысык Көл облусунан 35 адам келген. Алар Ош шаары, Карасуу жана Өзгөн райондорунда болуп, ар бир райондун жетишкендиктерин көрүп чыгышты. Ысык Көлдөн келген делегация алгач Жаңарык айылындагы кыргыз травертин таш кесип чыгаруучу заводко барды. Коноктор өндүрүш жумуш орундары экспорт боюнча маалымат алды. Ош облусунун аймагынан ташылып келген таштар заводтогу техниканын жардамында жуулуп, андан соң формага салынат. Бул таштар имараттарды курууда колдонулат. Карапайым эл эмне менен алектенип атат, эмне жөнүндө ойлонуп атат? Негизги максат ушул, буларда болгон ийгиликтерди биз барып элге айтсак, бизде болгон ийгиликтерди алар келип, кстати, бүгүн ушул көлдө дагы Ош областынан 40 адам аякта иш сапары менен жүрүп атат. Биз болсо 35 адамына көрдүңүз, ушу келип, ушу силерде эмне жакшы болуп атканын азыркы мынау мекеме травитин таштан, сары таштан ушул экспортко чыгарып атканын көрүп аябагандай сүйүнүп атабыз. Кыргыз травертин заводу 2015 жылдан бери иштөөдө. 45 жаранды жумуш менен камсыздап, продукция Өзбекстан, Казакстан, Россияга экспортолууда. Чакан заводдун ишмердүүлүгүнө делегация өкүлдөрүнүн кызыгуусу артты. Достук кербени тажрыйба алмашуу, пикир алышуу менен пайдалуу болгондугун Ысык Көл облусунан келген Дамир Моолдоров билдирди. Бир квадратный метри 20 доллардан экен. Берки ракушник деп коюют, анысы 8 доллардан экен. Мындай маселе бизде жок, бирок биздеги ошондой кен запастар бар. Азыр ушу ишкер жигит менен сүйлөштүм. Биздеги жөндө иштетүү боюнча оюм ушул тармакта сен алака түзүп аткан башка чет өлкөдөгү жарандар барбы, жокпу десем, бар. Келгиле сүйлөшөлү дедик, сүйлөшөлү. Биз жактан эми ачса, бизде таштын бардык түрү бар, бардык түрү бар. Мынаны колго алып иштетсе эң жакшы боло турган нерсе экен. Коноктордо Өзгөн шаарынын тургундары жол боюнан өзгөчө шаң менен тосуп алып амандашты.
ынтымак кербени өзгөндөгү архитектурал комплексине барып, тарыхый курулуштар менен таанышты. 11-12 кылымда курулган мунарага кызыгып эстелик үчүн сүрөткө түшүштү. Андан соң ыйык келген бул тарыхый жайда элибиздин ынтымак достугун өнүгүүсүн тилеп куран окулду. Бүгүн буйруса мына Кудай насип кылып ушул тарыхы зор тарыхы бар Өзгөн шаарына келип отурабыз. Эң сонун маанайдабыз. Ушул түштүк элинин мейман достугу чын ниеттен тосуп алгандары бизди абдан кубандырып атат. Сиздерден ала турган нерсебиз абдан көп экен. Жеке өзүмдүн түштүккө келишим эң биринчи жолу келип атам. Көп жылдар бою ушул түштүктү самап келгем. Абдан разымын, абдан кубанычтамын, толкунданып атам. Абдан чоң шаар экен, ош шаарына көрүп абдан куандым элем. Бүгүн Өзгөн шаарын азыр толук көрө элекпиз, бирок мына Өзгөн мунарасынын так эң бийиктигине чыгып түштүм жаңы эле. Эң сонун маанайдабыз. Кечээ көлдөн келген коноктордун сапары соңуна чыкты. Алар ынтымак кербени дагы уюштурулуп, Ош облусунун башка аймактары менен таанышууга кызыктар экендигин билдиришти. Гүлнур Арапбай кызы, Айбек Үсөнулу, жаңылыктар. Ынтымак кербени менен Ош шаарынын делегациясы Талас облусуна барып келди. Жергиликтүү элдин жашоосу, каада салты менен таанышкан ынтымак кербени улуу жазуучу Чыңгыз Айтматовдун туулган жери Шекер айылына саякат жасады. Ошондой эле Айтматов музейин көрүп кайтты. Белгилей кетсек, аймактар аралык кызматташтыкты, карым катнашты бекемдөө үчүн ынтымак кербени өлкө башчысынын демилгеси менен уюштурулган. Анын алкагында Ош шаарына Талас облусунан 32 адам келген. Ал эми ысык көлдүктөр Ош облусуна, Чүй аймагына, Жалал Абад облусуна барып келди. Талас эли Оштон келген биздин делегаттарыбызды аябай жакшы маанайда тосуп, бир туугандык алакада жаңы сүйлөшүп аткан сөздөрдү аксакалдарыбыз айтып кетти. Ошо Оштон келген бир аксакалыбыз биздин залкар жазуучубуз Чыңгыз Айтматовдун айылынан үйлөнгөн экен, балалуу чакалуу болгон экен, ошол историясын айтып берди. Бунун баары биз эч кандай бөлүнө албайбыз. Биз кыргыз эли, биз потом биздиги баарыбыз же бир тууган болуп бүткөнбүз, кыз алышып, кыз беришип, ошону азыр биз күчөтүп, жандандырып, могу урматтуу президентибиздин өнүгүү жылдарында жакшы иштер болот деп мен терең ишенем. Мына ушундай кабарлар менен бүгүнкү берүүбүздү соңуна чыгарабыз. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, саламатта калыңыздар.